Ассалому алейкум, туугандар! Бир курултай жөнүндө комузда бир төгүп көрөйүн. Анда эмесе, туугандар, курултай жөнүндө сүйлөйүн. Дежурлар гана барат деп өз ичимден күйбөйүн. Курултайды карасам, дежурлар деле барыптыр. Эл дегениң эл экен, алардын жолу тарыптыр. А жообузга чындыкты айткандар да барыптыр. 11 гектар жерди айткан аксакал абдан жарыптыр. Баткенимде көйгөйдү айткандар да барыптыр. Алтын каскан жерлерде айтылгандар жарыптыр. Мектеп, бала бакчаны айткандар да барыптыр. Өлкөдөгү көйгөйдү айткандар жарыптыр. Ошонун баарын угуп, эй, ажообуз кулак салыптыр. Ай, курултайды карасам, чындык айткан эл журтум ажоого жетип барыптыр. Аларга кошуп чынында дежурлар да барыптыр. Мына, агайын туугандар, ажообузду уктуңар. 400-500 кадрды дайындадым деп айтты эл алдында. Ажообуз укмуш бир сонун кеп айтты. Ажообуздун орогон жеп жутарлар ой жоголот. Мунушунда буйруса, өлкөбүз ай оңолот. Дайындап аткан кадрлар бышып эле жетилсе, өлкө үчүн иштейм деп жогору жака барышат. Алар дагы буйруса акчаны чөнтөккө салышат деген ойдон алыс, эй, болуп эле турайын. Келгин анда, агайын, жакшыңырды курайын. Эл алдында бир жигит: «Алаканды жайгыла, өлкө тоноп жегенге бир дуа кылып салгыла», — деген сөзүн айтты эле. Анда эмесең, агайын, алаканды жайгыла, ууруларга канакей дуа кылып салгыла. Ууруларың чынында дуадан эле коркот дейт. Алаканды жайсаңар, дароо эле токтойт дейт. Анда эмесең, агайын, өлкөбүз өнүгүп өссө.